Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтөө каналынын катталуучулары! Бүгүн 24-февраль 2022-жыл, Жалал Абад автоунаа базарындабыз. Бүгүнкү чыгарышта Жалал Абад автоунаа базарынан орус автоунааларын тартып көрсөткөнгө аракет кылмакчыбыз. Андыктан биз менен бирге болуп, лайк басып, колдоп туруңуздар. Буюрса, биз ушул катар орус автоунааларын тартабыз. Мына ушул биринчи Жигулиден баштайын десек, баасы жазылбаптыр, ээси дагы жок экен. Ага чейин биз мына ушул Ниваны тарталы, агалар. Нива, 2015-жылы чыгарылган Нива экен, агалар. 1,7 объем, 8-9 литр расход, 550 000 сом кеми бар деп атат, агалар. 779 18 59 54 номерине байлансаңыздар болот. Мына сырткы көрүнүшү аябай сонун, жаңы боюнча экен Нива, агалар. Көрдүңүздөрбү? Азыр бир тегеретип дагы көрсөтүп коеюн. Баардыгы жаңы боюнча турат экен Ниванын. Азыр ичин дагы азыр көрсөтүп коеюн. Бир эшиктердин ачылыштары дагы аябай сонун экен Ниванын, көрдүңүздөрбү? Салон дагы өтө сонун, абалы жакшы экен. Азыр агабыздан сурайлы. Бүт родной боюнча окшойт, а? Родной. Баардыгы родной боюнча экен, алар, көрдүңүздөрбү? Өтө сонун Нива экен. Полный комплектация. Полный комплектация бар дейт. Номерлерин айттык жогоруда. Эгер кызыккандар болсо, буюрса, байлансаңыздар болот, агалар. Андан кийин биз мына ушул 06-ны көрөлү. 06-ны, 98-жылы чыгарылган, бирок ээси жок, култан экен. Номерин 774 73 03 00. Баасы жок экен, ээси дагы жок экен. Биз аны сразу өтүп кете берели. Мына ушул 06-ны көрдүңүздөр, 2000-жылы чыгарылган, 2000-жылы чыгарылган, 5 уступка дейт, агалар. 0,16 объем, андан кийин 7-8 литр расход дейт, агалар. Азыр баасын да сурайлычы. 551 11 33 32 номерине байланышасыздар. Абалы жакшы экен. Азыр сурайлы. Акчасы канча, досту? 180. 180 000, 180 000 сом. Салону бүт мыналары кожа экен, агалар, көрдүңөрбү? Салонда жакшы экен. 180 000 сом кеми бар деп атат экен. Бул жак сыртынан мындай, жанагындай жана айтып өткөндөй, мындай царапина эмеси анчалык эле көрүнбөйт бул жагычы. Анан артынан дагы мындай көрсөтөлү. Мына жактары бир аз ызаңдай баштаган жерлери бар экен, бир аз, аз маз. Анан болбосо негизи сырткы көрүнүшү жакшы. Анан могул жерде бурчунда бир аз бир нерсе болгон экен, урулган окшойт. Андан кийинки мына ушул ак түстөгү Ниваны көрдүңүздөр, 2008-жылы чыгарылган, 1,7 объем, инжектор мотор экен, алар. Механика, 360 000 сом кеми бар экен. 225 532 353 номерине байлансаңар болот. Мына ушул Нивага сырткы көрүнүшү ак түстө, сонун эмеси бар экен, бирок эшик култан экен, алар. Салонун дагы көрсөтүп коеюн десек, эшик култан экен. Бир тегеретип дагы көрсөтүп коелу. Номерлерин айттык, кызыккандар болсо, буюрса, байланыша бересиздер, агалар. Андан кийинки Ниваны көрөлү. Бул жерде мына ушул Ниван 4x4, 2017-жылы чыгарылган экен, агалар. 7-8 объем, расход, ой, 1,7 объем, расход 7-8 литр. 6800 доллар сурап атам дейт, агалар. 6800 доллар деп экен. 778 17 82 71 номерине байланышса болот. Сырты көрүнүштөрү баардыгы жакшы. Анан мындай эмелер дагы, туманниктерди дагы коюп, сонун жасап коюптур. Бул сырттарындагы, сырты дагы эме боюнча экен. Бул дагы ушул заводдон чыккан боюнча, родной окшойт баардыгы. Ички абалын караңыздар. Иштери дагы, салондору дагы кең, сонун экен негизичи. Мындай көрсөңүздөр, катуураак жаап коюш керек экен. Краскасы кээ бир мындай эме болгон жерлерин көрсөң, ошо родной экен, билинет экен да. Мына көрүп, өзүңөр кызыккандар болсо, буюрса, байланыша бересиздер, агалар. Номерлерин дагы айттык биз. Андан кийинки 07-ге, бул 07-ни тартайын десек, ичинде баардыгы экөө тең уктап атат экен. Кийинкисине өтөлү. 2011-жылы чыгарылган, 1,6 объем, агалар, 7-8 литр расход, механика. 702 05 20 14. 200 000 атасыз, 200 000 сом кеми бар деп экен. Мына кара түстөгү 07-ни, агалар. Сырткы мотор, коробкалар кандай? Гарантия дейт, агалар. Мына көрдүңүздөр, салон эмелери кожадан экен, чехолдору өзүнүкү, родной дейт. Краска дагы родной. Көрдүңүздөр, мына 07-нин аркасында антеннасы бар, сонундай эмеси, вид кара түстөгү сонун экен. Кызыккандар болсо, байланышыңыздар. 200 000 сом кеми бар дейт. Номерлерин айттык. Андан кийинки 06-ны көрөлү, агалар. Мына ушул 06-ны көрүңүздөр. Бул 2003-жылы чыгарылган, 1,6 объем. 145 000 сом, кеми бар дейт. 551 11 05 95 номерине байланыштырат. Моторун көрүңүздөр. Андан кийин ичин, төрт дөңгөлөгү титан. Жок, азыр Жигулиге келдик да, орус мыналарына. Жигули, Нивалар тартып атабыз. Ички салон көрүңүздөр. Салондору дагы негизи жакшы экен, бир көрүп баа бересиздер. Алар негизи сырты көрүнүшү дагы сонун Жигули экен. Кызыккандар буюрса, көрүп, өзүңүздөр дагы байланышсаңыздар болот агалар. Алар андан кийин мына ушул 06-ны көрүңүздөр. Баасы 100 000 сом, кеми бар деп экен. Жылы канча? 97-жылы чыгарылган Жигули экен алар. 100 000 сом, темир номер, российский. Номерин айтайын: 700 менен 63 06 06, 779 73 22 73 номерине байланышса болот. Сырткы абалы идеал деп атышат агалар. Көрүңүздөр, негизи сыртында бир сырткы көрүнүшү сонун эле 06 экен. Көрүп, өздөрү дагы баа берип эме болсоңуздар болот. Кызыккандар болсо, айтылган номерлерге байланышсаңыздар болот. Азыр ички абалын да көрсөтүп коелу. Мына ички абалын көрсөт. Ички абал дагы негизи орто экен агалар. Көрүп, өздөрү дагы байланышып сүйлөшсөңүздөр болот агалар. Мына 06 кызыгып сурагандарга. Андан кийин мына ушул 07-ни көрөлү. 07, 2010-жылы чыгарылган, 1,6 объем, 7-8 литр расход. 990 00 46 22. Баасы канча экен, а айтпадыбы? 280 000 сом деп экен агалар. Негизи мына көрүнүшү таза экен, көрдүңүздөрбү? 280 000 сом деп атат алар. Андан кийин мына ушул 06-ны бортовой кылып жасап коюшуптур, караңыздар. Азыр ушуну көрсөтөлү. Бул 91-жылы чыгарылган, 1,5 объем, 8 литр расход, 70 000 сом, кеми бар деп алар. Байланыштын 707 37 99 65 номерине байланышсаңар болот. Бул самодельный, өздөрү жасашкан окшойт алар. Бул жагын азыр көрсөтөлү. Мына жагынан мыналарына карап баа берсе, бул өздөрү жасаган. Андан кийин бир лободой эле болуп калат экен, көрдүңүздөрбү? Лободан бул жагы бир аз кыска болуп калат экен, а так бул жагы кенендиги лободой эле болуп калат экен. 70 000 сом, кеми бар дейт. Буга чейин чөп дагы салыныптыр, чөп ташып жүргөн экен алар. Мына бортун көрүңүздөр, чөп салып ташып жүргөнү байкалат. Ал ичинен көрүп, өздөрү дагы кызыккандар көрсөңүздөр болот. Алып, лобонун ордуна дагы иштетсе болот экен агалар. Бирок канча жүк көтөрөт, точно билбейм, ээси жок экен, ээси жок экен. Ээси болгондо дагы сурап берет элек. Андан кийинки мына ушул Ниваны турат, бирок баасы жазылбаптыр агалар. Биз баасы жазылгандарды сураганга аракет кылалы алар. Андан кийин мына ушул Ниваны көрүңүздөр. Бул жана төрт эшиктүү Нива, 2008-жылы чыгарылган, механика, 150 000 сом, кеми бар деп экен алар. 220 менен 61 20 10 номерине байланыштырып атат. Мына ушул Нивага көрдүңүздөрбү? Андан кийин азыр бир тегерек көрсөтүп коелу. Мына эшиктин астылары бир аз туз жеп калыптыр. Российский номер, транзит агалар, транзит. Көрүңүздөр, алмаштырып алсаңыздар болот экен. Азыр ичин дагы бир көрсөтүп коелу. Мына ички абалын көрүңүздөр. Ички абалы дагы орто. 150 000 дедимби? 150 000, кеми бар деп экен алар. Кызыккандар Нивага байланышсаңыздар болот алар. Андан кийин мына ушул Ниваны көрүңүздөр. ВАЗ 2121 деген, 1,6 объем, бензин. Баасы 65 000 сом, кеми бар деп экен. 222 38 59 59 номерине байланышса болот. Бирок мына ушул алдынан капоттору бир аз краскаларына, сырткы кузов эме болуптур. Андан кийин эки чекитте задний вид күзгүлөрү жок экен. Азыр дагы ичинен бир көрсөтөлү, ачык болсо. Ачык экен бул жагы. Ичин көрүңүздөр. Ичи эми баягы талаада, тоодо жүрүп эле эме болуптур, эскирген. Бирок баасы ошого жараша, баасы 65 000 сом, кеми бар деп атагылар алар. Андан кийин мына ушундай Лада 2110 чыгыптыр, ВАЗ, 2002-жылы чыгарылган, объем 1,6. Байланыш үчүн 701 52 28 58, 778 10 150 140. Баасы 70 000 сом, кеми бар, шашылыш түрдө дейт, кеми болот экен дагы агалар. Көрдүңүздөрбү? Мына сырткы абалын көрүңүздөр. Азыр ичин дагы көрсөтүп коелу. Ичи таза дейт. Азыр мына алып көрөлү. Мына сиденьялары негизи мыналар сонун, таза боюнча экен. Көрүңүздөр, салон дагы жакшы экен. Азыр арттан дагы көрсөтүп коеюн. Расход канча болуп атат, ака? Расход 7 болуп атат. 7 болуп атат. Расход 7 литр кылып атат дейт. Мына ушундай баллондор өзү мындай отурган болуп эме болот да, буларга спортивный вариант кошулуп кетет да. Көрдүңүздөрбү, көбү мына баллондорун отургузганга көбү мындай кызыгышат да. Кызыккандар буюрса, номерлерине байланышсаңыздар, номерлерин айттык, номерлерине дагы байланышып, толугураак маалымат алсаңыздар болот. Агылар, алар мына ушул 06-ны көрсөңүздөр, 2000-жылы чыгарылган, инжектор мотор, беш коробка дейт агылар. 180 000 сом, кеми бар деп атат агылар. Байланыш үчүн 706 13 19 19 номерге байланышсыздар, агалар. Азыр моторун дагы ачып бир көрсөтүп коелу. Мына, көрүңүздөр, инжектор мотор, мотору дагы таза боюнча экен. Мына, канча болду келгенине өзү Россиядан? 13-февраль күнү келген. 13-февраль күнү келген. Российский транзит номерде, мында айта кетейин, транзит номерде. Ушул айтылган номерлерге байланышсаңыздар болот. 180 000 сом, баардыгы родной дейт агалар. Азыр артынан дагы бир көрсөтүп коеюн. Мына, полностью родной боюнча дейт агалар. Көрөсүздөр, өзүңүздөр дагы кызыккандар байланышып сүйлөшсөңүздөр болот. Мына, багажын дагы көрсөңүздөр болот. Мына, астында бир көрсөтүп коелу, кызыккандар болсо. Мына, көрдүңөрбү? Жакшы соодаңыздар берсин алар. Андан кийин мына ушул Лада десятканы көрүңүздөр, 2001-жылы чыгарылган, 1,6 объем, 7 литр расход экен, агалар, механика. Баасы канча? 120 сом. 120 000 сом, кеми бар дейт агалар, кеми болот дейт. Байланыш номерлерин 500 менен 154 996 90 960 220 58 88 47 номерине байланышса болот. Азыр бир сыртын, моторун да бир ачып коеюн, көрүп коелу. Мотор бир канча майыккан жери жок, короче. Таза. Өзү үчүн полный каралган. Каралган өзү, мотор баардыгы каралган дейт. Азыр на ходу уже айдап эле жүрүш керек десең да. Ходовойлор кандай? Полный жакшы, полный жакшы. Уста болгон үчүн. Краска родной да, ошо краска кылыш керек, полировка. Краска родной, краска кылып туруп, полировка кылып койсо дагы өтө сонун болуп калат дейт. Мына, көрүңүздөр, негизи сырткы көрүнүшү жакшы экен. Жууп, азыр жуубай эле келди дейт. Жууп туруп, андан кийин эгер каалоочулар краскалап койсо дагы болот дейт алар. Ушундай. Азыр ошо алдыңкы салонун көрсөтүп коелу бир, кандай. Алдында салонун мындай көрсөңүздөр болот. Кызыккандар айтылган номерлерге байланышсаңыздар болот, агылар. Жакшы соодаңар берсин. Болуптур. Мына ушундай, агылар. Бүгүн биз Жалал Абад автоунаа базарынан Жигули, орус автоунааларын тартып көрсөткөнгө аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга каттала электер подписаться кнопкасын басып, коңгуроочону басып койсоңуздар, бизден келген видеолорду биринчиден болуп көрөсүздөр. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.